тамындап жууп кир сууну агызып жибердик же унитаздыкын. Мындай ишти шаардыктар күн сайын, саат, мүнөт, секунд сайын жасашат. Ал эми мындай булганган суунун кийинки тагдыры кандай болгону ар бирибизге эле кызык. Ушул жана айтылган темага тиешелүү суроолорго жооп табуу максатында шаардык канализация ишканасы көздөй сапар алдык. Себеби дал ушул ишкана башкалабыздын жарандарынын жашоо тиричилигинен улам чыккан сууну тазалоо менен 32 жылдан бери алектенип келет. Биздин шаардык канализация башкармасы ишканасы ушул шаардагы болгон бүт ыплас сууларды чогултуп шаардагылардын ошонун баарын бияка чейин алып келип ушу атайын тазалоочу жайга алып келип ушул жерден тазалап анан чыгарып анан кийин ошол чыккан сууну Казакстандын чуусусуна алып барып коебуз. Биздин ишканада баардыгы биригип 240 киши иштейт. Ошондой да. Казакстан тараптан кандайдыр бир кайтаруу келеби? Силер суу берсеңиздер алар. Жок, жок. Бул бекер да. Мындай эле ушак коюп турат да. Бул баягы союздун убагында курулган эме да. Союздун убагында баарысы бир союз болчук да. Эми азыр Казакстанга берип атабыз. Суткасына 250 000 куб суу келет. Тазаланбаган суу. Тазаланбаган суу. Биздин бул станциянын кубаттуулугу 380 000 куб суткасына. Ошондо азыр биздики где то 50-60% пайызга иштеп атат. Дагы запастарыбыз бар. Анан шаардагы болгон больница болобу, садик болобу, мектеп болобу, турак үй болобу, ошонун суусу баардыгы биздин бияка келет. Суунун составында деген миллиондогон микробтор болот. Мисалы биздин сууда мисалы инфекционный больницалар бар да. Алардан чыккан суу келет, туберкулездан чыккан суу келет, наркологическийден чыккан суулар келет. Ошонун бүт ичинде микробтор көп да. Ошонун баарын тазалаш керек, өлтүрүш керек микробтун баарын. Бул сууну сугарганга алышат да, сугат убагында. Мына жерлерди сугарат, жана чөптөрдү сугарышат. Анан бул суу менен мындай алма бак, жанагы жер жемиш, помидор алар сугарганга болбойт. Жалаң жанагы чөптөрдү сугарса болот да, айыл чарпа чөптөрүн. Бедени, арпаны сугарса болот. Сөз болуп жаткан мекемеде 1979 жылдан бери суу түтүктөрү алмаштырылган эмес. Комплекстүү түрдө оңдоо түзөтүү иштери да жүргүзүлгөн эмес. Бул кырдаал иштин жөндөмдүү жүрүшүнө бир тобу тоскоолдуктарды жаратканы менен тазалоо процесси тынымсыз орун алып келет. Шаардын эң кир сууларынын баары жердин алдындагы трубалар менен келип ушул жерде чогулат экен. Ал эми шаардык канализация ишканасынын кызматкерлеринин иши дал ушул жерден башталат экен. Негизи сууну тазалоо 4 этаптан өтөт. Алгачкы ирет келген суу мындай техника орнотулган жагымсыз жытка ээ болгон жайга кабылып, суу ичиндеги акыр чекирдин көбү дал ушул жерден тазаланат. Андан соң суунун сапары кийинки бөлүмгө такалат. Анда таштандынын майдасы, кум топурак дегендери алынат. Ушуну менен суунун механикалык тазалоосу аяктап, суу биологиялык тазалоого өтөт. Жерде биологиялык метод менен тазалануу иши болуп атат да, сууну тазалатабыз. Берги жанагы бир клеткалуу жандыктарды коебуз, ошолорду кое беребиз, ошолордун жардамы менен суу тазаланат. То есть ошол жандыктар ошол эмени жейт микробторду, ошол жерден тазаланат. Анан будан кийинки этапта болсо ошол жандыктарды бөлүп алыш керек да таза суу, мына суудан. Азыр ошону барып көрсөбүз. Суудан микроорганизмдерди бөлүп алуу этабы бүткөн соң, акыркы сууну дезинфекция максатында жүргүзүлгөн хлордоо ыкмасы башталат. Хлор сакталуучу жайдан атайын түтүктөр аркылуу бул химикалык зат автоматтык түрдө сууга кошулат экен. Мына ушинтип көптөгөн этаптан өтүп тазаланган суу ушул. Бирок канчалык тазаланбасын бул сууну ичкенге же кандайдыр бир үй жаатындагы жумуштарга колдонууга болбойт. Себеби химикаттар албетте кала берет. Эми кайра иштелип чыккан тактап айтканда тазаланган суу акырында Казакстандын чуу деген суусуна барып кошулат. Коңшу Казакстан өлкөнүн жарандары бул сууну сугат иштерине канча жылдан бери колдонуп келишет. Шаардык канализация ишканасы союз учурунда курулган. Анда 14 өлкөдөн турган чоң мамлекет үчүн бир автономдук мамлекеттен даярдалган суу экинчиси көздөй акканы көнүмүш эле адат болгон. Союз кулаганына 20 жылдын жүзү болду. Бирок ал убактагы система бүгүнкү күнгө чейин өзгөрбөй иштеп келет.